Балким, ушундай жолдор болуш керек беле, балким, сиздердин үйлөнүү тоюңуздар ушундай өтүш керек беле. Баардык нерсе өйдөдө биздин катышуучулар айтып кеткендей эле, жашоонун лотереясы болду. Чындыгында, тагдырдын тамашасын карасаңыз, эми сиз айткандай, ушул нерсе болуш үчүн экөө 7 жыл мурда эки жолго түшүп, «Биз жолуктук» долбоору аркылуу баш кошуп жатышат. Көптөгөн учурунда ката кетирип же учурунда кечирим сурай албай калып, бактысын колдон учуруп алган инсандарга үлгү боло турган жаштарыбыз баш кошуп жатат. Эгерде сиз дагы бир учурда кандайдыр бир капачылык менен, түшүнбөстүк менен жүрөгүңүздөгү инсанга кадам таштай албай жатсаңыз, анда азыр, ушул секунд, ушул мүнөт ошол инсанга чалыңыз, кадам таштаңыз, сүйүү сөзүн арнаңыз. Эгерде чала албасаңыз, кадам таштай албасаңыз, «Биз жолуктук» долбоору НТС телеканалы менен биргеликте биз.